Бул жашоодо эң оор нерсе эмне билесизби? Эң оор нерсе ширк. Бир даракка барып сыйынуу, бир жаман нерсе, туура эмес нерсеге сыйынуу, ширктин кичинелерин кылуу, айтор бул нерселер эң жаман нерселер ширк. Себеби бардык нерсе кечирилиши мүмкүн, ширктен башка. Ширк эң оор күнөөлөрдөн. Албетте. Чал кемпир жаштыгында эмес, кичине жашы өтүп калган учурда перзенттүү болду. Бир уул болгондон кийин өтө сыйлайт. Аксакалдын көзү ажиз, көзү көрбөйт. Бирок ошонусу дагы аты Немат коюп, Нематуллам, сен чоңойсоң депутат болосуң деп сыйлап, урматтап, ардактап, баягы бир бала болуп калса эрке болот деп коет го. Баягыны урматтап, сыйлап, айтор ашыкча неме кылып берет, талтайтырып жиберет дегендей. Депутат болосуң деп эле 11 бүткөндөн кийин ал ууруу жолдорго киришти баштайт. Баласы бузулушту баштайт. Ал учурда апасы дагы өмүрлүк жолдошу дагы каза болуп калат. Нематуллам деп атасы өтө урматтайт, сыйлайт. Баласы көчөлөрдө ар кимдин чөнтөгүндөгү акчаларын, кармандагы акчаларын урдашты баштайт. Өзгөчөлүгү ошол ууруу жолго дагы атасынын дубасын алып чыгып кетет экен да. Сабырлап туруп, ата дуа кыл, иштерим жүрүшсүн дейт экен. Атасы эми не кылат? Жерге киргин деп дуа кылбайт, айтор. Агын алдырбагын деп дуа кылат. Агын алдырбагын. Баласы туура барып уурулук кылат, ар кандай иштерди кылат. Атасы да баласынын кандайлыгын билет. Кандай адам экендигин билет. Мечиттен чыккан учурда бирөөлөр автобуста бирөөнүн акчасы жоголуптур десе, каргыш айтып калса бирөөлөр өзүңөргө карашуусун, каргабагыла дейт. Ошондой күндөрдөн бир күнү атасы ага тамак даярдайт, сүт кайнатат, көзү көрбөсө дагы бир нерсе кылып кружкаларды кармап, чыныгыларды коюп, жая коюп, баласыга даярдоо үчүн бөлмөсүнө кирейин деп, айтайын деп, бөлмөсүгө кирейин деп басып келип жатса, ал жактан буттун басып жаткан кадамдардын үнү угулат. Баласы келип калган. Мени комнатама эмнеге басып барат атасын? Жок, балам, сени тамакка чакырайын дедим эле. Жок, сен бир нерсе алганы келип жатасың. Жок, балам. Эмне үчүн кече пенсиянын жарымын бердиң, толук бербедиң? Жок, балам, тыйын копейкасыга чейин эсептеп өткөзүп бердим го, бардыгын бергенмин сага десе, жок, сен толук бербедиң, жарымын сактап калдың өзүңө. Деп атасын сен деп ошол жерде урушту баштайт. Атасы жан балам, Нематуллам, мен андай кылган жокмун, пенсиянын бардыгын сага өткөзүп бердим. Кайгырбагын, сыгылбагын. Мен азыр каерден келатам билесиңби? Азыр мен кумар ойноп келип жатам. Кумар ойноп өтө көп акчамды уткуруп койдум. Эгер сен сабырлап, чындап дуа кылганыңда мен уткурбайт элем, чынбы? Урушту баштады баласы атасын. Урушуп, бир колу менен урган учурда атасынын башына тийип, атасы столго тийип жыгылып калды жерге. Ошол жерде күйүт аралаш атасы жатып алып ыйлашты баштады. Турса, баласы дагы уруп жибереби деп коркот байкуш ата. Ыйлап жатат. Баласы үйдөн чыгып кетти. Ата ошол жерде ыйлап калды. Күйүт ичиде, үмүт ичиде. Кантсе дагы баласы жанынан артык көрөт, жакшы көрөт. Бир баласы. Алгын, алдырбагын, Кудайым өзүң колдогун, ишин оңдогун деп дуа кылат. Күнүн көңүлдүү өткөзгүн деп дуа кылат. Бирок атанын мындай кордогонун Кудай Таала көрүп турат. Кудай Таала берип турат. Ата кечириши мүмкүн, апа кечириши мүмкүн, бирок Аллах көрүп турат. Ал чыгып бир өзгө окшогон карманчиктердин, уруулардын
чөнтөгүнөн акча уурдап, алар аны билип калып, алар чогулуп келип, буну Нематулланы уруп, көчөдө кор болуп өлүп кетет. Өлүгү дагы бир күн саардан кечке жатат. Албетте, урматтуу мусулман бир тууганым, ата-энеге кылынган зулум бул дүйнөдө кайтат. Кээ бир иштерди, мисалы үчүн, жеке бирөөгө жамандык кылып койсоң, акысын жеп койсоң, алар акыретте Аллах Таала айтып, ошол жерде таразага коюла турган маселелер, Аллах балким кечириши мүмкүн андай нерселерди. Бирок ата-энеге кылынган жамандык бул дүйнөдө дагы эсеби кайтат сөзсүз түрдө. Кудай уруп кетпесин. Кудай уруп кетсе бул өтө жаман нерсе. Кудайдын карына калыш бул өтө эң жаман нерсе. Кудайга карыш, Кудай уруп кетсе бул не билесизби? Устазым ар дайым жума кутбасын кылуу үчүн мешитке келет эле. Келип, саат 11-лерде келип, да кутбага даярданып, мына кутба кылчу. Бирок ошол күнү келди, маанайы жок эле. Машинасынын эшигин ачтым, машинасынын алдына бир канча отурдум. Ал машинадан түшпөй ойлонуп отуруп калды. Күзгүдөн мени карады да, отур бул жака деп, машинасынын алдына отургузуп, элдерге кутба кылбай, кутба убактысынан дагы кетирип, мага кутба кылды. Мага насаат айтты демекчимин. Кудай уруп кетсе жаман экен дейт. Ошо устаз айтат. Кудай уруп кетсе эң жаман экен. Кудай уруп кеткени бул, Кудай уруп кетсе келип бир мушур иш эмес. Жок, бул эмес. Балаңды алкаш кылып коет. Кызыңды сойкы кылып коет. Урпагынан ыплас адамды чыгарып коет. Түбөлүгү ошо атты небере чебере кыбыра шыбыраң бардыгын көтөрүп жүрөт. Кудай уруп кетпесин. Кудай уруп кетпесин.